Assalamu alaikum hurmattuu Künceles kanalının körermandarı, mekendeşler kutmandoo kününüzdör menen. Kününüzdör berekeli bolsun. Mına ушундай берекелүү күндөрдүн биринде биз сиздерге Россия Федерациясынан келген Абердин Ангус уйларын көрсөтүп беребиз туугандар. Карап туруңуздар. Жакынкы күндөрү Кыргызстанга алынып келинди. Учурда булар Чүй облусунун Сокулук район Сафосфурнз айылындагы белгилүү бир даректе турат. Анда эмесе биз менен биргеликте жүрүңүздөр. Азыр ээси бизди тосуп алды. Ээсинен анча-мынча суроолорду алып, мына ушул Абердин Ангус уйлары тууралуу жеринен сиздерге маалымат алып беребиз. Карап туруңуздар. Ассаламу алейкум ага. Алейкум салам. Кандай иштериңиз жакшыбы? Ферма жүрүп атабы? Ооба, акырын жүрүп атат. Мына ушул ангустар. Ооба. Россиядан келди. Ооба. Канча жаштыктар эми булар? 1,5 жаштан 3 жашка чейин. 1,5 жаштан 3. Кан жалаң ургачубу? Жалаң ургачы. Мына ушундайлар, э? Бооз тең. Так, 1,5 жаштан 3 жашка чейин экен туугандар. Канча баш бар жалпы? 28 баш бар азыр. 28 баш. Булар карантинден өттүбү? Өттү. Бирка басылган окшойт да Кыргызстандыкка. Аны текшерилип өтүп, азыр сатууга коюлду. А, демек оорусуркоосу жок, булар таза. Таза. 28 баш. Мына чоңдору качканбы бу кадан эми? Качкан, 6 айлык, 7 айлык болобуз. Ангустар, караңыздар туугандар, эми мен ишине кирип көрсөтөм, аралап, аралап. Эми алыскы жол. Чындыгында туура малды бир аз эми кыйнайт негизи, бир аз эмес, жакшы эле. Ангус уйларын билесиздер туугандар. Азыр элдин баары ангуску өтүп атат. Айылга апарас, ангусту карайбыз. Навесте эле жата берет. Үйүрү жакшы, бири бирин сүзбөйт булар. Бул жакшы жабышындай да, анан тез жетилет. Айыл жерлеринде 200 литр сүт берген уйларды карайбыз. Мына ушуларды дагы апарып караңыздар туугандар. Булар деле 4-5 литр сүт берет. Жакшылары 7-8 литрге чейин берсе керек. Мына ушуларды алып барып карайсыздар, булар биздин уйлардан жакшы, жагы спокойный. Анан бир үйүр болсо эч качан ажырабайт. Анан эт багытында да булар эң жакшы жагы букалар эт багытында. Эми мен могу ургач уйларды айтып атам да. Биздин жөнөкөй үйдү караганча мына ушуну карасын, тоодо да өтө жакшы жүрөт. Азыр мына айрыкча Нарын облусу массовый түрдө ушу койтуп атат азыр. Мына ушул айыл жергелеринде бул чын да, туурабы? 3-4 литр сүт берген уйду карайбыз. Чүйдөн башка жакта. Туугандар, мына ушундай. Ангустарга кайра кайтабыз. Эми акырын бааларын сурай берейин. Кошумча суроолор болсо сиздер ээсинен сурайсыздар да. Анан мына ушундай букала уйлар экен жалаң. Букасы жок барасында? Жок, букасы жок. Бука болгондо кошуп алмак да адамдар. Только ургач алып келгенбиз. Жалаң ургач, э? Так, баасына келели эми. Булар канчадан эми? Эң кичинекейлери канчадан? Чоңдору канчага чейин барат? 100-ден 120га чейин деп турабыз, анан дагы оптом алам десе түшүп беребиз. Демек сүйлөшүүгө карайт. Ооба. Караңыздар, 28 баш болгондо дагы жаш уйлар экен. Көрдүңүздөр, кайра өзүнүн этин топтоп калыптыр келгенден бери. Мына ушундай 100 миңден 120 миңге чейинки аралыктагы баада баалары коюлду. Анда эмесе сиздер чамданып камданыңыздар. Экран астында телефон номерлерди калтырып коебуз. Тезирээк сүйлөшүңүздөр, калып кетпеңиздер. Арасында өтө чоңдору дагы бар экен мына мындай. Анда эмесе биз видео жыйынтадык. Аманчылыкта көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.